36 акыңар канча? Туугандар, бизде кезектеги автоунаабыз Kia Ceed, 2017 жылкы, 1.6 автомат коробка, комплектация предмаксималка, 820 миң плюс торг болот. Документи бар жогу даяр. Хозяин Баткен Лейлек окуясына 500 рубль биздин кызмат акыбыздын үстүнө кошуп берди. Алла ыраазы болсун. Так, машиненин историясы боюнча ушул арт жагынан болуш керек дейт. Бир ушу багаждын крышкасында кичине кирип калган жери бар. Анан мынау бамперинде. Ушу жеринен болуш керек дейт. Эми болуп калса, сары менен чыккан болот. Болбой калса, демек, оформление болгон эмес. Так, состояниясы өтө бодро. Өтө сонун состояниясы. Ветровиктер бар. Хром болот. Поворот повторитель болот. И титановый диск, 16 куюлма диск. 16 размердеги. Учурда летний баллонго. Маке, көрдүңүздөр. И LED лампа, линза болот. Анан мына жактарда хром, противотуманка. Состояниясы өтө бодро, туугандар. Бесключевой доступ. Полный электропакет, блокировка, разблокировка бар. Мындай эмеси. Дверная обшивка. Мындай кара жылтырак эмеси менен. Так, дальше кеттик. Бул жерде полный мультируль, круиз контроль, лепесток. Лепесток. Так, старт стоп. Опа. Мафону жакшы. Пробег 357 миң. Бул пробег мындай закон ченемдүү эле көрүнүш бул таксиде. Автомат коробка, сенсорный монитор, подогрев переднего сиденья, климат контроль. Так, кондиционер. Тетиги жагында да кошумча өзүнүн датчиктери болот, манометр, тудум-судум, дата. Чехолдор боюнча, чехолдор да сонун состоянияда. Көрдүңүздөрбү? Бос спинка, сидушкасы менен арткы сиденьялары дагы состояниясы өтө сонун, туугандар. Так, азыр эми мотор жагын көрөбүз. Опа. Арткы сиденьясы. Аркасы да LED болот, LED лампа. Предмаксималка. Задний вид камера бар. Задний вид камера. Багаждын шторкалары бар жок ордунда. Так, Парвиз, капотту ачып бер. Капотту ачып бер. Нуркейжи жана Ийгилик таксопаркынын директору ушул бала. Документ боюнча, регистрация боюнча экрандагы номер аркылуу кайрыла бересиздер. Подключение биздики 2,5%, акча чечүү каалаган убакта. Экранда көрсөтүлүп турган Сбер карта бул Баткен Лейлек окуяларындагы буюрса биздин жарандарга жардам катары которула турган акчаңыздар болсо, которо берсеңиздер болот. Аманатка кыянат болбойт. Өз дарегине максаттуу жеткирип бергенге кепилдик беребиз, туугандар. Так, крыло боюнча. Крылосу таза. Капоттун крышкасы таза. Мотору да четкий иштеп турат, туугандар. И сол жак крылосу да таза. Бирок машина таза экен, действительно. GDI мотор бул жерде. Көрүңүздөр, видеонун ылдый жагында темасында хозяиндин номери, чалып байланышып эртерээк жетишип калыңыздар.